Апаларыбыздын эң чоң катасы: кыздар идиш жуусун, кыздар кухняда тамак кылсын, балдар, силер отун чапкыла, андай кылгыла, мындай кылгыла. Кээде балам уят, уят, идиш дагы жубасың деп, апалар өздөрү идиш жубат да. Балдарыбыздын көз карашында апалар өздөрү калыптандырып коюп атат, кыздардын иши башка, эркектин иши башка депчи. Жок, жаштыгынан ишти эч качан бөлбөңүз, кыздардыкы, балдардыкы деп. Эң чоң ката бул. Бала шыпырсын дагы, идиш дагы жуусун, кыздардын да ишин кылсын, шыпырсын, көчө кылсын, башка кылсын, баардыгын кылсын. Абдышүкүр Нарматов, Абдышүкүр ажы устазыбыз, ошончолук аты бар. Кыздарын аялынан кыдырбай эле көчөдө шыпырып кое берет, өзү дагы туруп эле өзү ишин бүтүрүп кое берет. Бөлүү деген жок. Негизи жумуш маселесинде бөлүү деген жок. Идиш жуут, мындай кылсын, мындай кылсын, туалетти кыздар жууш керек деген. Кайсы учурда кыргыздын кызы туалет карап калган эле, урматтуу мекендешим? Бүт мурда орустар карайт эле го, туурабы? Азырчы? Айтайын деген, эркек мындай иш кылыш керек, аял мындай иш кылыш керек деген бөлүү жок. Жумуш маселесинде баардыгын кылып үйрөтүшүбүз керек жаштыгынан балдарыбызга. Биз өзүбүз кыздардыкы башка, эркектики башка деп туура эмес тарбия бере алабыз да.